Кыргызда айтат: маңдай алыстан көрүнгөн, маанайы майрам болуп төгүлгөн ырыскулуу улуу журт экенбиз. Бирибизге бирибизди көтөрө чалып, төбөгө көтөрө чалып сүйлөп, «Ой, баатырым, баракелде, кел төрткө» деп, мына ушундай салттарды, ушундай сөздөрдү көбөйтүшүбүз керек. Эми силердин алып барууңар боюнча, заардан туруп эртерээк жаткан адамга Кудай ырыскыды кенен берет экен. Эрте турганга берем, эрте турганга келем, эрте туруп чоң күрөшкө чыкканга кошулуп алып, ошол адамдын, ошол инсандын душманын да жеңем, кайгысын да жеңем деп, биздин салтыбызда айткандай, бизди кубанткан, сүйүнткөн көп жаңылыктар, көп ийгиликтүү адамдын баары эртең менен эрте турушат, ийгиликтүү адамдардын баары тең эртерээк жатышат. Заардан таң менен тең ата болуп, таң супа болуп сөгүлгөндө, ошого кошулуп алып, адагы төгүлүп, эл журтуна, өзүнө, бала чакасына, үй бүлөсүнө, мамлекетке кызмат кылат. Ошон үчүн силердин замана, мен эртең менен келатып аябай таң калдым, шаардын ичи кайнап атат. Ушул учурда аябай баарыңар чогулуп келип, өзүңөргө өзүңөр жакшы маанайды, экөөң бири бириңе бириң тартуулап, ууртуңарга күлкүнү толтуруп, ачып ийсе күлкү төгүлүп кеткендей кырдаалда, замананын касиети, заман алып баруусунун касиети ушунда.